аналитикалык репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана серепчилердин көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Обода мен Мэри Масыналы. Кыргызстанда пенсия реформасын пенсия курагын көтөрүү демилгеси менен башталды. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик пенсиялык социалдык коргоо жөнүндөгү мыйзамында өзгөртүүлөрдү киргизүүнү сунуштоого үлгүрүштү. Муну социалдык фондто кийинки жылдан тартып этап-этабы менен баштоону ниеттенип жатышат. Пенсия курагы бардык жарандарга эмес, ал бийик тоолуу жана жетүүгө кыйын алыскы аймактарга жашап иштеген жарандар үчүн гана узартылат. Биздин мыйзам долбоорубуздун максаты пенсия системасынын натыйжасын жогорулатуу, жакшы шарттар түзүү жана пенсия өлчөмү коюуда камсыздандыруу принциптерин күчөтүү. Дейт социалдык фонддун басма сөз катчысы Нурбек Кайсарбаев. Айрым жеңилдиктер берилген пенсионерлер, тактап айтканда бийик тоолуу шарттарда жашаган жана иштеген эркектер мурдагыдай 55 жаштан эмес 58 жаштан, ал эми аялдар 50 жаштан эмес 53 жаштан пенсияга чыга алышат. Жетүүгө кыйын алыскы аймактарда жашаган эркектер болсо, мурдагыдай 60 эмес 61 жашта, ал эми аялдар болсо, мурдагыдай 55 эмес 56 жаштан пенсияга чыгышат. Мындай кадамды социалдык фонд өлкө бюджетине бол он оорчулукту жеңилдетет деп айтышууда. Биз республикалык бюджеттин бөлүшүлүшүн оптималдаштырууну көздөп жатабыз. Ушуну менен 2016 жылда өлкө казынасынан 120 миллион сомду, ал эми 2020 жылга чейин 420 миллион сомду үнөмдөй алабыз. Бул бийик тоолуу жана алыс аймактарда жашаган жарандар үчүн пенсия курагын узартуу жолу менен гана үнөмдөлгөн сумма. Мы можем сэкономить, это получается 435 миллион сомов. Это для Дейт Нурбек Кайсарбаев. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда 590 миңден ашык пенсионерлер катталган, бийик тоолуу аймакта жашайт деген категорияга кирип, жеңилдик алган пенсионерлердин саны 23 миңди түзөт. Алар 4 миң сомдон алышат. Ал эми жетүү кыйын. Алыскы аймактын белгилери менен 3,5 миң адам катталып, алар 3 миң сомдон алышат. Пенсионерлер партиясынын өкүлү Замира Шабданалиева бул эки категория боюнча пенсия курагын узартуу демилгесин колдойт. Мен бул демилгени туура деп ойлойм. Сөз фонддун казынасынын жетишкендиги менен байланыштуу. Эмне үчүн? Анткени мурда иштеп жана камсыздоо төлөмдөрүн төлөгөн адамдардын саны көп болчу. Ал эми азыр жылдан жылга өнөр жай объектилеринин саны азайууда. Дейт пенсионерлер партиясынын өкүлү. Пенсия курагын узартууга каршы болгондор да көп. Активисттер бийик тоолуу шарттарга жашагандар өздөрүнүн пенсия жашына жетпей эрте каза болушарын айтышууда. Коомдук ишмер Рита Карасартова эмне үчүн пенсияга чыгуу курагын көтөрүүнү чечишкендигин түшүндүрүүгө аракеттенди. Вообще, когда прочитала, была возмущена. У всех установлен единый Бул жөнүндө алгач окуганымда мен нааразы болдум. Пенсияга чыгуу үчүн баарына бирдей жаш курагы бекитилген. Бирок бийик тоолуу аймактарда жашаган жарандар үчүн 5 жыл жеңилдик берилген. Демек, эгер биз 60 жаштан пенсияга чыксак, алар 55 жаштан пенсияга чыгышат. Мына ушул 5 жыл мурда эле бар болчу. Бирок бир нече жыл мурда биздин пенсияга чыгуу жаш курагыбызды 3 жылга узартышкан. Бирок алардыкына тийишкен эмес. Жыйынтыгында жеңилдетилген жыл алар үчүн 8 жыл болуп калган. Эми сот фонд акыркы өзгөртүүлөрүн мурдагыга ылайыкташтыруу катары түшүндүрүшүүдө. Дейт Рита Карасартова. Адистер пенсия реформасынын масштабтуу жана концепциалдык болуусу шарт экендиги айтышууда. Пенсионерлердин бирдиктүү реестри жок. Мамлекеттик органдар соцфонд, салык кызматын жана финансы министрлигин өз ара аракеттенүүсү натыйжалуу эмес. Адистердин айтымында советтик принцип менен эле теңдөө, минималдык чегеримдерди жасаган, айыл тургундары шаардыктар алган пенсия өлчөмүндө пенсия алышат. Шаарда айылдарга караганда социалдык чегерим дердин өлчөмү 2 эсе көп. Они, когда платят отчисления в соцфонд, у них сумма отчислений она приравнивается к сумме. Аларда социалдык төлөмдөрдүн суммасы жер салыгынын өлчөмүнө барабар. Бул сумма өтө эле аз. Мисалы, Нарында 1 гектар жерге 60 сом жер салыгын төлөшөт. Бирок ал төлөм социалдык камсыздандыруу катары эсептелинет. Жыйынтыгында 160 сом төлөгөн адамдар социалдык жактан камсыздандырылып, өмүр бою иштеген шаардыктар менен бирдей өлчөмдө эле пенсия алышат. Бүгүн ушундай теңдөөчүлүк жүрүп жатат. Они тоже, то есть сегодня идёт такая сплошная уравниловка. Мы реально накапливаем только 2% от того, что отчисляем.
Дейт укук коргоочу Рита Карасартова. Айыл жерлеринде көпчүлүк пенсионерлердин чарбалары, коро жайы жана мал-мүлкү бар. Алар керектөө куржунун өз чарбаларынын эсебинен эле толтурушат. Жана 4000 сом алар үчүн чоң сумма. Ал эми шаардыктар үчүн мындай пенсия өтө эле аз. Өмүр бою мамлекеттик кызматтарда иштеген Бишкектик Ырыс Ибраева бүгүн 5300 сом өлчөмүндө пенсия алат. 5300 сом, мне только даже на питание не хватает. 5300 сом тамак ашка да жетпейт. Бул өтө аз. Мисалы, мурда биз нанды бир канча арзан сатып алчубуз. Азыр болсо кымбат. Ошондуктан 5000 сом айына нанга гана жумшалат. Деген ойду билдирди Бишкектик пенсионер Ырыс Ибраева. 2008 жылы пенсиянын орточо өлчөмү 1500 сомдон азыраак болчу. Жыл сайын төлөмдөрдүн өлчөмү өсүүдө. Пенсия жогорулоодо, бирок тамак ашка болгон баалар андан бат өсүүдө. А вот в 2013 году у нас средний размер составил 4400. 2013 жылы пенсиянын орточо өлчөмү 4400 сомду түзүп, ушул жылдын күзүндө анын өлчөмүн жогорулатуу пландаштырууда. Дейт социалдык фондун басма сөз катчысы. Кыргызстанда орточо жашоо минимуму калктын башына эсептегенде 4500 сомду түзөт. Демек, бул өзүбүздү бардык нерселерден чектеп, каражатты болушунча үнөмдөө дегенге жатат. Пенсионерлер ушинтип күн өткөрүшүүдө. Алардын пенсиясы жашоо минимумуна да жетпейт. Жарандык коомдун өкүлдөрү жана мамлекеттик органдардын өздөрү да пенсия реформасы зарыл экендигин айтышууда. Материалды атайын айдап пиар үчүн Искендер Алиев даярдаган. Жети жаштагы Айгүл өзүнө кичинекей күчүк, доз күтүүнү көптөн бери эңсеп келет. Бул кичинекей кыз өзүнүн келечектеги күчүгүн кантип атоону да ойлоп койгон. Я хочу свою собаку. Я хочу назвать её Звёздочка, как мультфильм. Мен өз күчүгүмдү балдар мультфильминдегидей Звёздочка деп атагым келет. Анын кичинекей болушун каалайм. Биздин кошунабызда күчүгү бар. Алар аны базардан сатып алышыптыр. Азырынча апам макул болбой жатат. Апам азырынча бөлмөбүз кичинекей качан чоң үй сатып алганыбызда мага күчүк белек кыларын айтты. Я куплю тебе такую собаку. Деген кыялы менен ой бөлүштү кичинекей Айгүл. Эки баланы тарбиялап жаткан Айгүлдүн апасынын азырынча кызынын каалоосун аткарууга чамасы деле жок. Мамлекеттик жөлөк пул араңдан зорго тамак ашка гана жетет. Ошондуктан Майя Арынбаева ар күнү кечинде пирожки жасап, аны таңертең эле базарга сатууга алып чыгат. Түшкөн акчага баласы үчүн керектүү болгон дары-дармекти сатып алат. Моя пенсия 4400. Менин пенсиям 4350 сом. Балам экинчи топто умайып, ал 2500 сом пособие алат. Пособие аларым менен дүкөнгө барып, биринчи кезекте зарыл болгон картошка, ун, май сатып алам. Андан сырткары коммуналдык тейлөө акыларын төлөө керек. Тамдын чатырында оңдоо зарылдыгы турат. Анткени чатырдан суу өтүп жатат. За свет платить. Дейт Майя Арынбаева. Бүгүнкү күнү ар бир экинчи бала оор турмушта жашап тарбияланууда. Ал эми өлкөдөгү балдардын 3.7% жакырчылыкта жашагандыгын эксперттер айтышууда. Бир айлык жөлөк пулдун орточо өлчөмү 554 сомду түзөт. Черта крайней бедности это таким образом считают. 2100 килокалорий. Это нужно ребенку для того, чтобы он не умер с голода. Жакырчылык жыл сайын өсүдө. Баланын ачкачылыктан каза болбошу үчүн күнүнө 2100 килокалорий керек. Учурда жакырчылыктын чеги деп эсептелген сумма 1354 сомду түзөт. Ал эми аз камсыз болгон үй бүлөлөр үчүн жөлөк пулдун өлчөмү 554 сом. Демек жарымынан көбү жакырчылыкта жашашат. Ал эми мамлекет бөлгөн жөлөк пул башкасын айтпай эле коёло, балдардын тамак ашына да жетпейт. Учурдагы социалдык колдоо балдардын керектөөлөрүнө жооп бербейт. Балдарды багалбагандыктан аларды интернат мекемелерине жөнөтүшүдө. Бүгүнкү күндө андай мекемелерде 11000ге жакын бала бар. Балдар иштөөгө мажбур болушууда. Иш жүзүндө ар бир үчүнчү бала үй бүлөсүнө жардам берүү үчүн иштеп жатат. Кесепетин айтпай эле коёло. Тоже у нас увеличивается количество детей, которые не посещают школу. В общем, последствия очень большие. Деген оюн билдирди балдар укугун жана кызыкчылыгын коргоо коммерциялык эмес уюмунун аткаруу директору Наталья Шип. Ал эми социалдык өнүктүрүү министри Кудайберген Базарбаев өз камсыздаган үй бүлөнүн балдарынын жашоосун жакшыртуу үчүн
Тиешелүү ведомстволор бардык чараларды көрүп жаткандыгын билдирди. Правительство оказывает большую помощь тем людям, которые оказались во время трудной жизненной ситуации. Өкмөт оор турмуштук абалга кабылган балдарга чоң колдоолорду көрсөтүп жатат. 2015 жылы кепилденген минималдык кришанын өлчөмүн дагы 14% көтөрүүнү пландаштырып жатабыз. Аны 810 сомго чейин көтөрүү керек. Биздин жөлөк пулдар өтө такталганан берилет. Биз корпоративдик маалымат системасын киргизек. Бул система боюнча тигил же бул адамдын муктаждыгын программа өзү аныктайт. Ага эч кандай адам катышпайт. Жаңы системанын жардамы менен 2014 жылдын жыйынтыгында пособие алган балдардын саны 29 миңге чейин кыскарган. Эгер 2014 жылдын башына чейин 336 бала пособие алса, 2014 жылдын 1 ноябрына карай алардын саны 307 болгон. То к 1 ноября 2014 года их стало уже 307 тысяч детей. Дейт социалдык өнүктүрүү министри, учурдагы мыйзамга ылайык аз камсыздаган үй бүлөдөгү балага берилген жөлөк пулдун өлчөмү кепилденген минималдык кирешенин ортосундагы айырмачылык катары аныкталат. Жаңы система көйгөйдү чечпейт. Көбүнчө дал ошол эң алсыз, эң кедей үй бүлөлөрдүн балдары аз камсыздагандыгына боюнча пособие алышат. Анткени мындай балдардын көпчүлүгүн тиешелүү документтери жок. Ошондой эле билимсиз, өз укуктарын билбеген же жөлөк пул жөнүндө маалыматы болбогон адамдар да бар. Тактоо системасы өтө маанилүү. Ушул жылдын башында бюджет жана финансы, адам укуктары жана конституциялык мыйзамдуулуктун сакталышы сыяктуу эки комитеттин чечими менен 2014 жылдын 1 июлунан тартып кепилденген минималдык кирешени 735 сомго чейин көбөйтүү өкмөткө тапшырылган. Бирок өкмөт муну аткарган жок. Алар кепилденген минималдык кирешени 2014 жылдын 1 ноябрына гана 705 сомго чейин көтөрүштү. Аз камсыз болгон үй бүлөнүн балдарынын абалы жакшыртуу максатын атайын мамлекеттик жөлөк пулдар жөнүндөгү мыйзам долбоору иштелип чыккан. Мыйзам долбоорунун демилгечиси Айнура Алтыбаева документте аз камсыздаган үй бүлөнүн балдары үчүн бирдей өлчөмдө бекитилген жөлөк пулду киргизүү каралгандыгын, бул өз кезегинде коррупциянын орун алышын азайтып, жакыр жашаган үй бүлөлөргө жөлөк пул берүү жолдорун жөнөкөйлөтөрүн айтты. У нас бюджет должен иметь в первую очередь человеческое лицо. Когда мы деньги направляем, мы должны направлять на конкретных людей, которые биз бюджеттин акчасын которые жатканда чындыгында кыйналып, жардамга муктаж болуп турган адамга чегирип жатканыбызды так билишибиз керек. 2014 жылдын жыйынтыгы боюнча жагымсыз статистикалык көрсөткүчтөрдү алгандан кийин аз камсыздалган үй бүлөнүн балдары алган пособиянын өлчөмүн так бекиткен мыйзам долбоорун иштеп чыктым. Республикалык бюджеттин 48% социалдык тармакка жумшалат. Бизде жакырчылык көрсөткүчү өсүүдө. Социалдык тармактагы коррупциялык көрүнүштөрдү түп тамырынан жок кылуу керек. Системалуу мыйзам долбоору иштелип чыгып, аз камсыздалган үй бүлөнүн балдарын колдоого саясий эркин болушу зарыл. Должны быть приняты, разработаны системные законопроекты, должна быть политическая воля поддержки детей из бедных семей. Дейт эл өкүлү Айнура Алтыбаева. Аз камсыздаган үй бүлөдөн чыккан балдардын оор жашоосуна карабай, социалдык өнүктүрүү министрлиги 2014 жылы андан балдарга төлөнүүчү жөлөк пулдардан 433 миллион сом үнөмдөп алгандыгын жарандык коомдун өкүлдөрү айтышты. Алардын айтымында үнөмдөгөн каражаттын 170 миллион министрликтердин административдик жана башка чыгымдарын көбөйтүүгө жумшалган. По линии нашего министерства была экономия. Теперь куда эти деньги делись? Вот. Никто никуда. Каржат пособие алуу арыздарынын санын кыскартуу жолу менен үнөмдөлгөн. Каржатты эч ким эч жакка кетирген эмес. Аны каржы министри алып кетип, андан кийин кайсы бир министрликке тигил же бул статья боюнча берген. Бизге жөнөткөн каражат жылына 500 майып адамдарды реабилитациялаган, ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелгендердин борборуна жөнөтүлдү. Ошондой эле Аксыдагы жана Токмоктогу психоневрологиялык интернаттын имараттарын ремонтлоого жумшалды. Деп түшүндүрдү социалдык өнүктүрүү министри. Ал эми укук коргоочулар мындай жол менен министрлик бюджеттик укуктардын негиздери жөнүндө мыйзамды одоно бузуп жаткандыгын белгилешүүдө. Ушундан улам бейөкмөт уюмдар эсептөө палатасынын социалдык өнүктүрүү министрлигин ишмердүүлүгүн текшерүүсүн аталган ведомствонун жетекчисин эл өкүлдөрүнүн алдында отчет берүүсүн сурап жатышат. Ошондой эле жарандык коомдун өкүлдөрү президенттин, парламент төрагасынын жана премьер-министрин атына ачык кат жөнөтүшүп, анда маселени тезинен чечип, жөлөк пулдун өлчөмүн көтөрүүгө чакырышууда. Материалды атайын Айдабулу пиар үчүн Айтунук Нординова даярдаган. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган Айдабулу пиар радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды Айдабулу пиар чекит нет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуз.